Добрый вечер, телезрители. Добрый вечер, дорогие кыргызстанцы. В данный момент мы находимся в Нью-Йорке, в авиационном центре в Бруклине. У нас сегодня состоялся дебютный бой Урмата Рыскельдиева. В общем, произошла ничья, но наш чемпион был очень близок к победе, и он хотел бы что-то сказать. Ассаламу алейкум. Рахмат. Бүгүнкү бой жөнүндө айта кетсем, чынында кыйын эле болду. Америкага келгени биринчи боюм болгондуктан 2 жылга жакын бой өткөрө элекмин. Ошондуктан ичинде кыйынчылыктар, бой учурунда Американын колдоочулар, аурасы бөлөк болгондуктан кичине таасирин тийгизип. Но Кудайга шүгүр, Аллах Таала өзү жардам берди. Кудайдын колдоосу менен эмгектендик, жакшы эле ошонун берекесин көрүп отурабыз. Эми жыйынтыгы ошо теңбе-тең чыгып калдык. Ал да уткан жок, мен да уткан жокмун. Экөөбүздүн колубузду бирдей көтөрдү да. Бирок жакын эле болдуң да? Эми жакын эле болдум деп ойлойм. Эми билбейм, өзүм айта албайм да, баягы состаранды көрбөгөндөн кийинчи, анан көрүүчүлөр өздөрү таразалайт. Ошондуктан кандай болсо дагы, утсам да Кудайга чексиз шүгүр да. Но эгер мен утулсам, утулду деп эле айтмак да. Анткени бияк местный бала, тиги өзү бруклинский бала болгондуктан ошол жерден чыктым. Анан кыскасы мен ойлойм, татыктуу эле бой өткөрдүм окшойт. Ошон үчүн бизди теңбе тең ничья кылды да, болбосо анын колун көтөрөт эле. Баарына Аллага чексиз шүгүр, рахмат. Рахмат, Урмат.